Капталдагы майларды кетиргенге көнүгүү. Оң бутту сол буттун сыртына коюңуз, эки колду көтөрөсүз, колдун учун потолокко тартып дем аласыз, кабыргалардын арасын ачасыз. Бул учурда дем алам, дем чыгаруу менен оң колду аркага. Жакшы, сол колдун учун потолокко тартып келип, оң тизенин сыртына чыгарасыз, ээгди көкүрөккө тартасыз, дем аласыз. Дем чыгаруу менен скрутка жасайсыз. Ээг көкүрөккө жакын келип, көз караш оң ийинде болуу керек, ийинди көтөрүп албайсыз, оң ийинде. Мында моюн булчуңдарына туура иштейсиз. Дем алып, дем чыгарыңыз. Туура жасалуу эрежеси: скрутка жасаганда тык эткизип омуртканы буруп салбаңыз. Талиядан баштап, кир сыккандай кылып туруп, талиядан баштап, акырын дем чыгаруу менен сыгып келесиз. Ден соолукта болуңуз. Дагы да көнүгүүлөрдү туура жасап үйрөнгүңүз келсе, анда сизди онлайн, оффлайн курсума чакырам.